Ассалам алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман таңыңыздар менен! Азыр сиздерге ушул валюталар курсу жөнүндө маалымат бере кетейин. Бүгүн 4-июль 2022-жыл, апта күнгө дүйшөмбү. Финка банкынын жанында турабыз. Азыр доллар 81 сом 50 тыйындан сатып алуу, сатуу 82 сом 50 тыйын. Орус рубль 1 сом 38 тыйын, сатуу 1,5 сом. Казак теңгеси 19 тыйындан, евро болсо 84 сом 50 тыйын болуп жатат. Банк Азиясына келдик, Азияга. Эми бул жактагы курстар: доллар 79 сом 30 тыйын, бир кыйла өзгөрүү бар Финка банкына салыштырмалуу. Сатуу 80 сом 30 тыйын. Орус рубль 1 сом 38 тыйын, сатуу 1 сом 48 тыйын. Евро 83 сом 50 тыйын, сатуу 84 сом 50 тыйын болуп жатат. Оптима банкта доллар 81 сом, сатуу 82 сом. Орус рубль 1 сом 38 тыйын, сатуу 1,5 сомдон. Казак теңгеси 1 сом, жок, 11 тыйындан болуп жатат, сатуу 19 тыйындан. Эми ушундай маалыматтар менен видеобузду жыйынтыктай беребиз. Видеобузга лайк басып, өз ой, сунуш, пикир, суроолоруңуздарды комментарийде адаттагыдай жазып койсоңуздар болот. Каналга жазыла электер жазылыңыздар.